Амансыздарбы, назарыңыздарда Силкве телеканалындагы тоок жаңы берүүсү. Менин атым Айнур Имангали. Ал эми жанымдагы шеригим Ламбриан Топуздидис. Бүгүн мейманыбызды студияга чакыраардан мурда ал ким экендигин таап көрчү. Ламбриан, бул ким болушу мүмкүн деп ойлойсуң? Ал киши жөнүндө бир аз маалымат бере кетсең. Сөзсүз, бүгүн биздин коногубуз дүйнөдөгү ири экономикалык держава болуп саналган АКШнын жараны. Бирок биздин коногубуз бүгүн таптакыр башка өлкөнүн улуттук даамын жасаганы турат. Бул мамлекет Европа чөлкөмүндө жайгашканы менен Азия, айрыкча Түрк дүйнөсү менен тарыхый жана маданий жактан тыгыз байланышта. Менимче Венгрияны айтып жатат окшойсуң. Ооба, туура таптың. Бүгүн бизде Назарбаев Университетинин профессору, атактуу изилдөөчү, түрк таануучу Юлай Шамилоглу мейманда. Берүүбүзгө кош келиңиз. Азыр биз ашканадабыз. Көрүп турганыңыздардай айрым кошулмаларды алдын ала камдап койгонбуз. Казаныбыз даяр, суу кайнап турат. Бүгүн кайсы даамды даярдайбыз? Okay, well, the first thing I want to explain is that this is not my own national dish. So I'm a Kazan Tatar. Биринчи кезекте бул даам биздин улуттук тамагыбыз эмес экендигин айта кетейин. Өзүм улутум боюнча венгер америкалык татармын. Нью-Йоркто төрөлүп, Венгрияда билим алгам. Бул менин жашоомдогу эң маанилүү учур деп эсептейм. There's a very important tradition of Turkology in Hungary. So when I was a student, I enjoyed Европада бир топ билим алдым. Ал жакта окуганымдын себеби өзүм түрк таануучумун. Венгрияда окуп жүргөндө тоок жана паприка менен венгерлердин бир даамын жасоону салтка айландырган элек. Өзүм тамак жасаганды жакшы көрөм. Менимче силердин берүүдө ар ким эле жасай ала турган жеңил тамактарды даярдаш керек. Албетте, баштайланда бул тамакка кандай азыктар керектелет? Okay, so first of all, I like to use Тооктун санектерин колдонсок жакшы болот. Тооктун сөөгү дагы кошумча даам берет. Бүтүн тоокту бөлүштүрүп деле жасаса болот. Негизи өзүм ошентем. Досторума дагы абдан жагат. Өтө жеңил даярдалуучу тамак бул. The way I make it and my friends like the way I make it is it's very simple. It's like a soup. Суубуз кайнап калды. Анча көп убактыбызды деле албайт, бирок тоок этин муздак сууга салып, пияз, болгар калембирин туурап кошушубуз керек. Помидорду майдалап дагы кошсо сонун болот. I like to put in chopped tomatoes with the sauce. And then the important ingredients. Башкы татымалыбыз паприканы кошконду унутпаңыздар. Көп кошуп алам деп чоочулабаңыздар. Бул венгерлердин эйдиш деген таттуу татымалы. Кана баштайланда, сиз жетектеп турасыз, биз жардам беребиз. Макул, алгач калемпирди жууп алабыз. Азыр эми эң оор иш, калганы жеңил эле болот. Otherwise, everything, I haven't even tried the knives yet. Everything is very, very simple. Бычактар өтө курч, ыңгайлуу экен, жакшы. Ооба, өтө курч. Тазалап алышыбыз керек, анан баарын иреттеп коебуз. Калемпирди туурап же бүтүн деле кошсок болот. Баары бир аягында алып таштайбыз. Кээ бирөө калемпирди калтырып коюшат, айрымдары алып ташташат. Өзүм калемпир жебейм. Калемпирди башында кошуп туруп, аягында алып таштайт экенсиз да. Ооба, ал даам берет, бирок өзүм калемпир жебейм. Кээ бирөөнү ал жагат. Жигиттер, Венгриянын улуттук даамын даярдаганча бул кооз өлкө тууралуу бир аз маалымат бере кетейин.
Венгриянын баш калаасы Будапешт. Калаа мындай аталышка салыштырмалуу жакында эле ээ болгон. 1873 жылы Пешт, Будда жана Обуда деген 3 шаар бириктирилген. Буда менен Обуда Дунайдын оң жээгинде, ал эми Пешт болсо сол жээгинде жайгашкан. Венгрия адамдардын жашоосун жеңилдетүүчү ойлоп табуулары менен атактуу. Мисалы, бул өлкөдө алгачкы шариктүү калемсап жасап чыккан. Ошондой эле голография, криптон шырактары бүтүндөй дүйнөгө белгилүү Рубиктин кубиги ойлонуп табылган. Бул өлкөдө ширеңке да жасашчу дешет. Дүйнөнүн картасын карасак, Венгрияда деңизге жол жок. Бирок венгрлер буга макул эмес. Балатон көлү алар Венгриянын деңизи деп аташат. Венгер тили фин, угор тилдер тобуна кирет. Бул өтө татаал тилдердин бири. Кытай же жапон тилдеринде эле татаал келет. Азыр тоок этин салабыз. Мен аны жууп алдым. Эмне кылып жатканыбызды айта кетели. Тооктун санеттерин алып, ашыкча майларын кесип таштадым. Паприка көп эмес. Мен дагы азыраак коштум. Коркпой кошо берсеңер болот. Ал өзү таттуу келет. Көп эмес дейсизби? Таттуу дедиңизби? Мунусу ачуу. Ушунча жетиштүү. Эми помидор кошобуз. Мага мунун даамы жагат. Сонун даам берет тамакка. Тамактын өңүн дагы ачат го. Ооба, паприка менен кошулуп сонун кызарат. Эми отко 40 мүнөт коюп коебуз. Тузчу. Бир аз туз кошолу, ушунча жетет. Юлай Шамилоглу изилдөөчү, Назарбаев Университетинин профессору. Жаңылышпасам 9 жыл болду. 2016 жылдан бери 7 жыл болду. 80-жылдары АКШнын Блумингтон шаарындагы Индиана университетинде иштеп, кийин Мэдисондогу Висконсин университетинде эмгектениптирсиз. Ооба, Висконсин университетинде 28 жыл эмгектендим. Түрк тилдерин изилдөөгө кызыгат экенсиз. 13-14 кылымдардагы Алтын Ордонун маданияты менен тарыхын изилдөө боюнча адисмин. Муну менен мусулман түрк өлкөлөрүнүн Орусия жана 19-20 кылымдардагы Осман падышачылыгынын интеллектуалдык тарыхын изилдеп келем. Жакшы. Тамакты баштайлы. Бир аз туз кошобуз. Биздин негизги жумушубузга киришели. Азыр макарон бышырып жатабыз. Жытыкмыш эми. Сиздерге жакшы экен. Козу карынга тооктон ашкан сорпону кошуп койгон жагат мага. Тоокту бышырганга 40 мүнөт кетет. Макарон болсо 12 мүнөттө даяр болот. Унутуп калбайын деп эртерээк баштагам. Казакстанда жашаганыңызга 7 жыл болуптур. Казакстанга алгачкы жолу 1990 келгем. Анда мамлекеттик департаментте кеңешчи болчумун. 93-94 жылдары бул жака делегациялардын курамында келип кеткем. 2008 жылдан тартып Евразия улуттук университетинен, кийин Аль-Фараби университетине чакыра баштады. Мэдисондогу Висконсин университети менен Назарбаев Университетинин куруу боюнча долбоорлорду ишке ашыруу максатында кызматташтык түзүлгөн. Ошентип 2010 жылдан тартып мында байма-бай каттай баштадым. Эми бул жакта жашап жатасыз. Ооба, бул күтүүсүздөн болуп калды. Күтпөгөн жерден мага казак тили жана түрк изилдөөлөрү кафедрасын жетектөөнү сунуштады. Мен үчүн бул чоң сыймык. Ошентип жубайым экөөбүз көчүп келдик. Азыркы Казакстанды кандай сүрөттөйт элеңиз? Балким анын түрк дүйнөсүндөгү ролу тууралуу айтып берерсиз.
Sure. So first of all, when I Менден Астана тууралуу сурап же өзүм бул шаарды сүрөттөгөнүмдө дайыма баштапкы абалындагы Дубай деп салыштырам. Даана окшобосо дагы окшоштуктары бар. Дубайда өтө ысык, Астанада болсо кээде өтө суук болот. Ошол эле учурда Астанада үстү жабык пляж бар. Дубайда болсо үстү жабык чаңгы тебүүгө арналган жай салынган. Технологиялуулук менен заманбап чечимдерди колдонуу жаатында окшоштуктар көп. Жубайым экөөбүзгө ушул эки калаа тең бирдей жагат. Баса борбордун оң жээги мурдагы Целинограддагы абдан өзгөрдү. Эски Астана эсиңизде бар экен да. Биринчи жолу Астанага 2008-жылы келдим. Жакшы убакта келиптирсиз да. Мага чейин 10 жыл мурда калаа кандай экендигин уккам. Астананын сол жээгинде анда байтерек эле болсо керек. 2000-жылдардын башында. Сейилбаг эсимде. Борбордук паркпы? Байтеректин жанындагы Сейилбак ресторан бар болчу. 2008-жылы ошол жакка тамактанууга чакырышкан. And there was just one restaurant in the first building, so they took me there to dinner once from Yenu. And so no, it's totally different. When we first visited, анда баары башкача эле. 2010-жылы биз биринчи жолу Назарбаев Университетинин толук бүтө эле имаратын барып көргөнбүз. Ошол күндөн сүрөттөр сакталуу. Арена менен алаадан башка эч нерсе жок болчу. Азыр эми баары өзгөрдү. And now it's totally different. Ооба, акыркы 20 жылда биздин шаарда курулуш активдүү жүрүп жатат. Түрк дүйнөсүндө Казакстандын жана биздин жаш калаанын ролу кандай? Ушул боюнча оюңузду айта кетсеңиз. One of the reasons I'm really delighted to be here is because Мен Кошмо Штаттарда жүргөнүмдө түрк таануу менен түрк дүйнөсүн өнүктүрүүгө аракет кылып келгем. Ошол кездерде мен өзүмдү катуу шамал сага тоскоолдук жаратып артка түртө бергендей сезчүмүн. Бул жакта болсо кызыгуу ушунчалык жогору болгондуктан карьерамда алдыга жылып, алаканымды жайсам эле шамал алдыга жетелеп бараткандай туюлат. So I really appreciate that. And certainly in the Turkic world, Бул мен үчүн өтө баалуу. Түркия менен Казакстан түрк дүйнөсүндө алдыңкы орунду ээлейт. АКШда түрк таануу жаатында билим алып, иштеп жүрүп, ушул жакка келип, түрк таанууга болгон терең кызыгууга күбө болуп турам. Studied as a Turkologist and worked as a Turkologist in the United States to come here and see such strong interest. Албетте саясий жана маданий аспектилер өтө көп. Силердин ар кайсы түрк тилдүү мамлекеттер менен болгон тыгыз кызматташтык мындан ары дагы кеңейе берет деп ишенем. Венгриядагы кызматташууга кызыктар, Монголиядагы. The various Turkic-speaking states, I hope it will expand further. Hungary is interested in working with them. Mongolia is interested in working with them. That's fine. Can we say that history, in particular, Тарых айрыкча Алтын Ордодо орус студенттерге өтө кызык деп айтууга болобу? Empire times is popular among students. In Kazakhstan, Казакстанда кызыгуу жогору. In Kazakhstan is popular. Студенттерге бул тема өтө кызык, анткени алар бул Казакстандын тарыхына байланыштуу экендигин түшүнүшөт. Ал эми Казакстандын тарыхы Казак хандыгы менен байланышта. Казак хандыгы болсо Жочу же Алтын Ордо мурасы менен тыгыз байланышта эмеспи? Мен студенттериме өзүм билген нерсени үйрөтпөйм, болгону алардын кызыгууларын колдоп, багыт берип турам. Бул Юлай мырзанын кесипкөй тарабы. Ал өтө акылдуу инсан экендигин билебиз. Түрк дүйнөсү жана башка темалар боюнча изилдөөлөрдү жүргүзөт. Эми биз сизден күнүмдүк турмушта үйдө кандай экениңизди билгибиз келет. Мисалы мен сиздин уулуңузмун деп эсептейли. Бир күнү үйгө келип, сиз өзүңүздүн компьютерде бирдеме жазып же кол жазмаңызды терип жатканыңызды көрдүм. You sitting on your computer and typing something or reading manuscripts. Is it like Үйдө ушундай эле иштерди жасайсыздар да.
Oh, I brought my library to Мен Назарбаев Университетине өзүмдүн китепканамды кошо ала келгем. 15 миңге жакын китебимди ушул окуу жайга белек кылгам. Мэдисондогу Висконсин университетиндеги үйүм китепке толуп турчу. Балдарым болсо апасы менен жашашчу. Меникилер ар 2 жума сайын дем алыш күндөрү келип турушар эле. Алар келгенде электрондук почтада кат жазып же иштеп жаткан болчумун. Бирок балдарыма көңүл буруп тамак жасап бергенди унутпайм. Жубайым дагы өзүм жетектеген кафедрада эмгектенет. And my wife Funda Guven, who works in my department as well, before we were married, she Мурда дем алыш күндөрүм мага балдарга көңүл бурбайсың деп капаланчу эле. and her kids. So those of us who are academics, Академиктер өтө эмгекчил болушат. Жумушубуз көп иштейбиз. and it may not be working on our research, it might be Ишке берилүүбүз күч экен да. Ооба, изилдөөлөрдөн тышкары каттарга жооп жазганга убакыт кетип калат. Кафедраны жетектеп, программанын мүдүрү болгондуктан ушул иштер колумду көп кармап коет. Башка дагы иштерим толтура. Дайым эле колум тийбей бошобойм. Эс алганга деле убакыт жок. So I'm always working. It's difficult for me to say that I have a vacation. So that's going to Даам сонун. Great. be good. Соус 10 мүнөт мурда жасап койгом. Негизи кесмесиз сууга чайкабайм. Бирок азыр чайкабасак тузду көп кошуп алыптырбыз. Бир аз толкунданып жатам. Oversalted it. And so I'm a little worried that Аз-маз гана көп. okay. I can't Муну wait. көрөйүнчү. Yeah, it Жети smells very буркурайт. good. Normally one should have a larger pot. Кесме бышырганга чоң идиш керек. Бизде болгону ушул экен. Макул. Адатта кесмени чайкайбыз. Тузу өтүшүп кетсе, чайкап алсаңыздар болот. Like this, but just in case it's a little salty. And then let me taste it to make sure it's okay. Ушинтип чайкап алат экенсиз да. Адатта сууга чайкабаган оң. You don't normally rinse pasta, but this is fine. This is excellent. Болор болду, баары Over жакшы. here, so we don't worry about it. So what I'm going to do now, Эми эмне кылабыз? Бул this is ун болуп. flour. Ооба, ун. Let me get okay, here we have this. So what I'm going to do is put Азыр каймак some кошом. sour cream here. Жакшы. You can also use, Грек айранынан кошуп койсо дагы болот. Түрк быштагы деле жарайт. or in Turkey, süzme yoğurt, which is a good substitute for something like this. Like 4-5 4 or кашык 5 каймак кошулат экен. Yeah, and so Sour and sometimes I can use a whole container. It becomes Whole very rich container, then. It okay, becomes yes. very rich. Кээде then. баарын эле кошуп салам. Өтө даамдуу болот. Yes. Албетте даамдуу. Of course. Okay, so let's put a little Бир аз flour in here. ундан So кошолу. So Канча көп болсо much жакшы. better, right? the more, The in more terms the of sour cream, well, it should, Yes. so Өтө көп we болбойт. don't want to have too much. Yes. Майлуу Then болуп it will be калды го. very fatty. It will be very fat. Ооба, даамдуу, It's бирок good, ашказанга it's good, оор. It's heavy. Эми аралаштырабызбы? Аралаштырабыз. Унду дароо кошкондо бүртүк болуп калат. Ошон үчүн жакшылап аралаштырып алып, анан соусту куябыз. Жакшы. Start cooking in little lumps. And so this way, first of all, we mix it very, very nicely. And then let's start putting some of the sauce in here. And what we'll do Okay. is we'll And that is a Бул даам венгер very рецепти менен Hungarian жасалды. way of cooking this dish. well, let's put it this way. I have my Hungarian colleagues. Муну мындай коеюн. Венгер досторума жасап берсем, чоң энем жасагандай сонун болуптур дешкен. Акыркы жолу Будапештте жеп көрсөм, даамы анча эмес экен. Last time in a restaurant in Budapest. But there, maybe they were cooking for tourists and they didn't. Туристтерге жасаганда анча даамына чыгарбай коюшат. Парижде Елисей талаасында таптакыр даамы жок болчу. Туристтик аймакта кээде даамдуу тамак табуу кыйын. Үйдүн колдун тамагындай даамдуу You don't болбойт. get the best food. It's not the best authentic home cooking. Yeah. Yeah, now it Бошко resembles окшошуп borscht. калды. Well, it's not going to taste Жок, like даамы borscht. башкача. So I made repeat. The Помидор color of it, кошкондуктан yeah, өңү that's ошондой кызарып калды го. So I'm going to use the rest of the flour, and I'm going to put in the rest of the sour cream. And so it Ооба, needs to калган cook long унду enough каймакка for кошобуз. the Көпкө кайнатуу flour керек. for the flour to cook. And so there's different ways to
add flour. What they do in Унду ар кандай кошсо болот. Мисалы, жаңы Орлеанда өз эрежелери бар. Алгач майды ысытып алып, унду кошуп, күрөң болгончо куурушат. Бул соустун негизин түзөт. Венгрияда болсо антип бышырышпайт. 10 мүнөттөн кийин даамын көрсөк болот. like dark colored, very nutty, and that can also be the base for a sauce. But Hungarian cooking doesn't do that, as far as I know. And then we can wait 10 minutes and then see what it tastes like. I think all the Hungarians will be happy. Венгрлер биздин берүүнү көрүп, улуттук даамын жасап жатканыбызга кубанышса керек. Ооба, кубанышат When they го. watch this program. My teacher was for Түрк таануудагы устатым венгер болгон. Кумандардан эле. Чакан кумания же улуу кумания, киш кунчак. Бул кумандардын, башкача айтканда, монголдор келгенге чейин Европага конуш аударган кыпчактардын урпактары. Алар монголдордон качып, ошол жерлерди байырлап калышкан. of Kipchaks that migrated to Hungary before the Mongols came. They were escaping from the Mongols. So there is actually, so that's one of the reasons why Hungary also joined. Венгриянын түрк мамлекеттер уюмуна мүчө болушунун себеби ушунда. Айрым булактарда 10-9 кылымдардагы Түркия тууралуу жазылган жерлерде Венгрия жөнүндө дагы жазылган. Кызыгы, Венгрия азыркы аймагына келгенге чейин эле түрк дүйнөсү менен байланыш түзгөн. Кийин Осмон падышачылыгы басып алган. Венгер тилинде түрк тилдери өтө көп. One of the interesting things here is that you have a strong Hungarian connection with the Turkic world, both through the earlier history before they came to their modern territory, and then later there was a period of Ottoman Turkish occupation. And so there's lots of loan words from Turkic languages in Hungarian from the earlier time, Bulgar Turkic loan words, like, let's say, like the word for fruit. Мисалы, жемишти алар жумуш дешет. Көп сөздөрдө ш тамгасынын ордуна з тамгасын же зынын ордуна р тамгасын колдонушат. Мисалы, венгерлерден борю деген сөзү бузаху деген сөздөн алынган. Oh yeah, that's fine. That's fine. Азыр эми чоңураак идиш алалы. Yes. So first what we'll do is we'll move Муну this. жылдырып отту We'll turn this өчүрөлүм. all off. And let me You can put your plates Мында here. койсоңуз болот. Бош орун бар. It's More here. space here, yes. So again in Hungary they would use Венгрияда галушка деген майда кесмени колдонушат. Майда шпецле же ньокиге окшоп кетет. Соусту сонун сиңирип алат. Сизге бир аз салып берейин. Түшкү тамактанууга али эртем. you want so I'll give you a little bit because here it's really early in the day. Galushka has some Галушки деген майда тоголокпу, камырдан жасалат. dough. It's Манжага окшоп кетет. Меники жакшы болбой калат. Галушканы анча жакшы жасай албайм. because I'm not an expert at making galushka. Okay. Жакшы, here we уланталы. go. And I will break my Диетамды diet. бузуп, сиздер менен даам татайын. Сөзсүз. Okay, next. Next. Жакшы эми. We turn that off. Now it's time for sauce. Эми right? соусту куябыз. Тоокту алып chicken. чыгып, соус кошобуз. Okay. And the sauce around it. Oh, I see. So now we're ready to go. Биздин тамагыбыз даяр болду. Мырзалар, сиздерди коңшу залга өтүп, тамактан даам татууга чакырам. Жүрүңүздөр. Go to our next room to taste it. Let's do it. Okay, here we go. Now I think Канабыз this is the тийип көрөлү. time to Кандай taste болуптур? The dish. What do you think? Венгерче Say, yo, демекмин. Yes, so let's do it. Көрөлү. Let's go. Let's Юлай try мырза the dish даярдаган Юлай. тамактан даам таталы.
It tastes Даамы сонун, помидордон баштайын. Tomato. I can feel the taste Паприканын of, даамы сезилет. paprika, I think, yes? It's very... Yeah, it is. You can feel the hot. Ачуу паприканын даамын сездиңиз. Азыраак деле кошсо болот, бирок Венгрияда ачуураак кылып жешет. Little tiny bite. Okay. Тоок даамдуу экен. Ооба, мага I жакты. think tomato gives a lot with the dish. And I'm really Помидор surprised даамын by чыгарат. how Сорпосу it жок was. даярдаганы So кызык экен. There's no water here. It's like a sausage or something. Well, Like a cream. there was water in the Казанда суу бар болчу. Сууну көп кошуп алыптырмын. Сорподо эле бышат негизи. but it cooked like a soup. No, it's very... Сонун it's very тамак good. экен. Yeah. Yeah, it is. Ооба, калемпири көп экен. Spicy. A little bit, just a little bit, Анча ачуу кылган жокмун дагы. Үйдө жасаганда ачуу кылып жасайм. to make it even hotter. So now it's like my brain stopped thinking. You're Оюмдун focusing баары entirely тамакта, on one рахат side. менен жеп жатам. So Ооба. Жаксы эле болдум. Жакты албетте. Absolutely. I do. So is Мага this one абдан of your жакты. favorites, Бул сиздин сүйүктүү dishes? тамактарыңыздын бири экен да. I like to make this. Ооба, балдарым кичинесинде көп жасачумун. Жакында венгер досторума жасап бердим. Чоң энем жасагандай даамдуу болуптур деп мактап жешти. And they're the ones who said it was like the way their grandmother used to make it. So So I think we also Биз дагы have something мейманыбызга to бирек даярдап койгонбуз. present to our guest today. Ооба. Yes, Lambrian, if you can Ламбриян дастарконго алып келип көрсөтөсүңбү? Yeah, let me introduce to you this beautiful table. this beautiful dessert. I think it's half dessert, half Бул milk. биздин таттуу азыгыбыз боорсок, мындан чоңураак дагы болот. Өлкөнүн аймагына жараша формасын түрдүү кылып бышырышат. Буга бир аз быштак кошуп бышырылган. Bigger balls. So it depends on the region who cook exactly this borsak. But what we have inside is a cottage cheese, oh, and that Даамы makes таттуу, сонун this болот. meal sweet. okay. So that is for you. And Жакшы, this бул сизге is a бал каймак. bal kaymak. Bal kaymak. Бул дагы улуттук даам. This is like a sour cream, but it's Каймакка very окшош, sweet бирок and кант tasty, кошулган so it goes таттуу. well. Боорсок менен Yes, жесе you сонун tried. болот. Right. Ооз десем болобу? Албетте алыңыз. Мурда жеп көрбөптүрмүн. Даам окмуш. Yes. Ортосун бөлсөңүз. Yes, let's do it. Oh, wow. Ооба, It has ичинде like бир a нерсе катылган. surprise. Өтө даамдуу. Brown Inside it. cottage cheese. I didn't see that. Okay. Super. Let us taste it as well. Very good. Good. Brings me to my childhood. Бала чагымды эске салат. Чоң энем боорсок бышырган күндөр эсимде. Жыты буркурап, үйдү бүт каптачу элем. My mother would make things Апам жасачу ушинтип, бирок чоң болчу. much larger. Yes, it depends on, on the regions, on... Sure. Yes. Ооба, көлөмү аймакка жараша болот. But Ар ким каалагандай жасайт. specifically with this Ооба, бал cream, it каймак goes менен very дагы well даамы сонун, таттуу. and very tasty. Well, thank you. Чакырганыңыздарга рахмат. This was fun. Эч нерсе эмес. How many people we Студиябызга канча адам келип кетишти? a lot of Өтө көп. Yes, a lot of, and it's we good discussed. experience. Ооба, Yes, көп discussed меймандар келди. Ашыңды тең бөлүшүү гастрономиялык дипломатиянын бир бөлүгү. An element of food diplomacy, right? When you like talk and you make some kind of connections, just eating together. And I think this is a very interesting notion. Yes. Бирге тамак жасап баарлашкан кандай сонун. Ооба, туура айтасыз. You also mentioned about Altın Horde. Бүгүн Алтын Ордону айтып кеттиңиз. Altın Orda. When you go to Kazakhstan, you will see the Заманбап Казакстанда ошол доорду эске салган бир нерсе барбы? You see it. Жок, жазуулар гана эске салат. Министрликтер үйүнүн жанында өтүп баратканда Алтын Ордо деп жазылып турат. Кафе, бизнес борборлордун дагы ушундай аталыштары бар. Ооба, аталыштарга бизде өзгөчө маани беришет. Ооба, мага жагат. So, and before we finish Берүүбүздүн our соңунда program сизге today, белендеген we also белегибиз want бар эле. to give you Тапшырып something you коелу. can take away with you
as a gift from our program, right? And we have Сизге дагы бир күтүүсүз белегибиз бар. one more surprise. Турайынбы? No, Мына бул баштыктын ичинде шоколад менен жент бар. Жент деген биздин улуттук даамыбыз. Казакстанда андан ар кандай даамдарды жасашат. And inside it is the chocolates made of gent. And gent is also like a national kind of cereal. We use gent to cook, for example, different dishes, right, in Kazakhstan. And this particular, I can show it to you, and I can show it to our viewers. So this is sweet. Көрөрмандарга көрсөтүп коелучу шоколаддын түрү кошулуп, ичине жент салынган таттууларыбыз. Ооз тийип көрүңүздөр. Муну кофе же чай менен жесе сонун болот. Үй бүлөңүз, кесиптештериңиз же досторуңуздун маңдайында чайлашып, жагымдуу убакыт өткөрүңүз. Thank you very much for being with us, for being with our program today. Берүүбүзгө келгениңизге рахмат. Эске сала кетсек, бүгүн бизде Назарбаев Университетинин профессору мейманда болду. Биз Венгриянын улуттук даамын бирге жасадык. Өтө даамдуу болду. Биздин каналдан алыстабаңыздар. Силкөө телеканалынан биздин берүүнү өткөрүп жибербеңиздер.